Mana ya cemaat imamdı gördün her bu. Özünün atını özü bulgap cüret dalbo yapca. Benimki Kırgızstanlık mı mana 100% mı mana. Mana onu mana onu kayaktan ciktirdin mana onu. Bunu şafiyer bile şafiyer ciktirdin mana. Kayaktan ciktirdin bekke. Bunu ben ayıldan ciktirdim. Ama ayıbek ciktirdim. Kaysa ayıbek. 60'lık. Tacikistanlıkını ciktirdin kegen mi? Ben mana 100 yaşık var dedim ben ayıldık dedi oyluyordum. Sen can ne dedin? Ayıbek tükürsü Tacikistanlık buna özü bilin tura diye onları çok çok. Yani. Videosuna siz mana imam dalbo yapınlar keçegi. Yarıyı bulan grup bada. Баткендеги элдик кошун түндө Тажикстандан 4 тонна жүзүм ташып келе жаткан адамдарды кармашты. Бүгүн 13 июль түнкү саат 2:00 чамасында Баткен районунун Актаты айылында элдик кошуун тарабынан Тажикстандан 4 тонна жүзүм ташып келе жаткан адамдар кармалды. Алардын айтымында Кыргызстандын эле адамдар жүк ташуучу унаа менен Тажикстандан чыккан жүзүмдү Лейлек району аркылуу алып келе жатышкан. Окуя болгон жерде укук коргоо органдары барып, элдик кошуунан кармалган жүктү аларга өткөрүп беришин жана мыйзам чегинде чара колдонула тургандыгын билдиришкен. Бирок элдик кошуун аларга ишенбөөчүлүк көрсөтүп, кармалган жүктү бербей коюшкан. Укук коргоо органдарындагы өздүк булактардын маалыматына караганда, түнкү саат 5:00 чамасында Баткен районунун Актаты айылынын аймагында элдик кошуунун мүчөлөрү Лейлек районунан Баткен шаарына көздөй бара жаткан жүк ташуучу 2 унааны токтотуп, ичинен 450 ящик жүзүм бар экенин аныкташкан. Биринчи унаадагы жүктүн ээси Кыргызстандын жараны, жүк өзүнүк экендигин жана унаага жүктөлүп жаткандыгы жөнүндө видеолор бар деп билдирген. Экинчи унаадагы жүктүн ээси аныктала элек. Унаанын айдоочусу жүктүн ээсин билберин айткан. Актаты айылында жалпысынан 50-60 чакты жергиликтүү тургундар чогулган. Бул боюнча милиция кызматкерлери иш алып барууда. Булак Турмуш кечи. Урматтуу жамаат. Мана машина түшүптүр. Мана жүзүм. Мынакей. Эми токтосок болот эле. Кече күнү да бизден бир сатыр үнүктөр жашаш балдарыбыз өлүп кетип атат. Мына экинчи машинеси. Мынакей. Аттуу баштуу сакалдуу эле киши экен мунун эгеси. Мана бул Лейлектен келип атабызбы? Maçtan numaralarını astar tavas. Düzüm, düzüm tartıldı. Kok sprinter.